Максатка жетүү ар бир адамдын өзүнүн көз каранды. Ийгиликтин башаты талыкпаган эмгекте. Өзгөрүүгө жана өнүгүү мезгили келди. Алдыдагы сааттарда өнүгүүгө карай программасы менен болууга чакырабыз. Кызматыңыздарда Айжан Омолдошова. Кыргызстанда 80 миңге чукул жумушсуз элеттик аялдар бар. Бул көрсөткүч учурдун көйгөйлүү маселеси катары айтылып келет. Ошол эле учурда айылдарда ишкердикти баштап ийгиликке жеткен айымдар дагы бар. Саткын Бийбабаева өзү жашаган чек айылында 6 жылдан бери нан азыктарынан таттуулардын түрүн жасап, мектеп окуучуларын камсыздап келет. Андан арканын дүкөндөргө дагы сатат. Муну менен өз жашоосун гана каржы жагынан тыңдабастан, айылдаш аялдарды дагы жумуш орду менен камсыздаган Баткендик ишкер айымдын жетишкендиктери менен Нургазы Жайнаков танышып келди. Биз 2006-2007'de okçulara tamak beri başlangan, ısık tamak. Oşu mezgilde burada bir başka adamlar alıp gelip, biz pişirili tayar yapıraktan bir cürgün biz. Andan keyin tendermen bulup kaldı mektepleriye. Tendermen bulgundu, biz başka sektörden dayar pişirilgan alıp gelip bir cürgün. Andan keyin anı özüz pişirişe turu gelip, özü pişire başladık. Biz köyünce seminarlara bardım. Dayar pişirgan jerlerge aparıp okuttu. Anan sekterge barganda da kantip pişirat karap durup oşolardın arkasından yürüdük. Anan keyin bir özüm işte girip bizge rabotçu kerek boldu. Anan ayrı yerde ayaldar nemege maska barat je bolsun bir балдарын бакыш керек. Ошолорго жумуш ордун түзүү үчүн бул аялдарды 3 аялды алып иштеттим. Булочка, кекис, пряник, коржик, печенье кыл. Аз эми булочка менен кексим даярбыз, каган даяр. Муну биз мектептерге берем. Чек айынын мектебиге алыскы Дарайыл өкмөтүнүн 100 км алыскта тоодо жайланышкан Жусуп Турсбеков, Эркебаев, Зайыл Орманов Тунуксуу мектептен берем. Бул мектептерге кыштын суу болобу, жаз болобу, баарыбир жеткирип беришке биз милдеттүүбүз. Her iki günde bir pratta cinetim. Ondan sonra magazinlerde zekaz boyunca veririz. Aparalız, magazin çekerek dese, paketleri salıp 700 gramdan tartalız da 40 sondan veririz. Bu teknika kamır cuvucu mikser. Biz korjik, preanik kılığında burada kol menen aralaştırıyoruz. Yemin bu gelip çakşı oldu. Bışırıcı aparatız. Şunu ben aşağı mikser öküyü yakında geldi. Bunlardan aşın tüp acı işteteyiz. Burada da duhap kağız bulgun. Azı bul gelgen ekin jakşı oldu. 3 ayal işteteyim. Ayıl gergesinde. Bu üçünün burada grafik mi işteteyim. Duhap kağız bürü bulgunluktan. Azı yen bular gelip bizge jakşı oldu. Келечекте биз дагы айыл жергесинде жумуш ордун көбөйтүп, аялдарга иш таап берип, буларды иш менен камсыздоого аракеттенем. Дагы мындан башка рулет деген, торт дегендей дагы жасасак болот. Ошондойко дагы адамдарды элдерден аялдарды алып иштетем деген тилегибиз бар. Азыркы шарттар пандемияга каратабы 1300'den 6 milyon undarız, 2000 kop kaldı, 1800'den kop kaldı. 35 tondan kilogramı otta oyalıp bir şekerleriz, 55 ton kop kaldı. Mayların bir 5 litreliğinin 350 tondan açıyoruz, hazır 620'den alıpağız. Oşalarla baylanışırsa bizge kıyınçılık olatat. Tok
Токмок шаарында текстил транс фабрикасынын жип чыгаруучу ири цех ачылды. Фабриканын жаңы бөлүгү кошумча 80 кишини жумуш менен камсыз кылды. Ишкана кластерди ыкмада иш алып барат. Чет өлкөгө экспортоло турган кийимдердин бардык материалдары сырттан сатылып алынбай, эми фабриканын өзүндө даярдалат. Келечекте пахтаны өз алтынча өстүрүүнү дагы максат кылууда. Чүйбөрүндагы жаңы ишкананын ишин кабарчыбыз Калыгул Асанбаев көрүп келди. Көп жылдан бери текстиль фабрикасында эмгектенип келаткан Анаркүл Кыштообаева ишкананын жаңы цехинде иштей баштады. Жумушчуларга баш көз болуп иштин жүрүшүнө көз салып турат. Эмгек шарты талаптагыдай экенин белгилейт. Кудайга шүгүр, азыр айлыгыбыз убагында берилет. Ошондой эле токмок элин аябдан жакшы болду. Анткени жумуш менен камсыз болуп, канча адамдар жумуш менен камсыз болуп атат. Тамак ашы берилет. Абетибиз бар, кол негибиз бар, бүт баары камсыз болгон. Буюрса жакын арада ушуну да баягы 200 миң кылсакпы, 300 миң кылсакпы деген ойлорубуз бар. Жаңы ачылган цех күнүнө 5 тонна жип чыгарууда. Буга чейин текстиль фабрикасында 560 киши эмгектенип келсе, эми дагы кошумча 80 жумушчу оруну түзүлүп отурат. Ишкананын 2 долбоору Айыл банк тарабынан каржыланган. Өздүк каражат менен мамлекеттин көмөгү токмоктогу өзгөчө фабриканын өндүрүшүн кеңейтти. Киздеме токуш үчүн жип керек. А жипти болсо сырттан сатып алчу. Ал эми эгерде биздин местный производстводон пахта сатып алып, ошону ийрип туруп, өзүнүн кездигиме токууга кошсо, анда бунун жанагы өздүк баасы себестоимость арзаныраак болот да, 30%ке чейин арзаныраак болот. Ошон үчүн муну оборудование алып келип коюп, өзү токуп, жипти ийрип, анан кездемеге жумшалат да. Ал эми сырттан Өзбекстандан, Турциядан ар кандай продукция алып келген, алар кымбатыраак түшчү да. Бул эми арзаныраак болуп атат да. Ошон үчүн ушул лизинг программасы аркылуу бизге реалдуу көрүндү. Ошон үчүн биз муну каржылап, анан буга чейинки кредиттик тарыхы жакшы иштешкендиги үчүн анан биз ушуга эме каржылоону туура көрдүк да. Өлкө бөлгөнбүз. Биринчи этапта мамлекеттин колдоосу мындан ары да уланат. Фабриканын жаңы бөлүгүнүн ачылышына вице-премьер-министр Равшанбек Сабиров катышты. Ал ишкана бир катар артыкчылыктарга ээ экенин белгилеп, мындан аркы максаттарын ишке ашырууга өкмөт көмөк көрсөтөрүн билдирди. Бизнес чөйрөсүнүн көп жумуш орундарын түзгөн багыты экономиканын таянычы болуп саналат. Өкмөттүн приоритеттүү багыттарынын бири бул бүгүнкү күндө ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдоо. Биз Кудай буйруса ар тараптуу колдоо көргөзөбүз. Кудай буйруса биз бүгүнкү күндө мына Россия Кыргыз фондунан дагы кандай керектүү кредиттер керек болсо, башка кандай бизден мындайчасын айтканда колдоо керек болсо, биз толугу менен өкмөт тарабынан колдоо көргөзүүгө даярбыз. Өкмөт текстиль транстын өндүрүшүнө өзгөчө маани берип жатканы бекеринен эмес. Ишкана кластерди ыкмада иш алып барат. Тагыраак айтканда, буга чейин текстиль фабрикалары чийкизатты Өзбекстандан сатып алып келсе, бул фабрика жиптен тартып бардык материалды өзүндө даярдап, боеп, кийимди кошо тигип, даяр продукциянын 90% чет өлкөгө экспорттойт. Эми пахтаны да сатып албай өстүрүүнү максат кылып жатат. Муну менен каражат үнөмдөлүп, жумуш орундар дагы көбөйөт. 19 жылдан бери пахтаны тестовый режимде өстүрүп күттүк. Натыйжасы абдан жакшы болду, жогорку сапатта. Эми быйыл 21-ci жылы биз пахтаны 1000 гектарга чейин өстүрүүгө даярбыз. Климатыбыз жарайт. Эгерде 1 гектарда минимум 1 киши иштей десе, 1000 гектарда 1000 киши иштейт. Канча жумуш оруну менен үй бүлөсүн адамдар багат, дыйкандар багат. Өзүбүздүн жебибизди биз сатпайбыз, өзүбүзгө колдонобуз. Өзүбүзгө колдонуп кездеме чыгарабыз. Экспортко биздики бир гана даяр продукциябыз экспортко чыгат. Кийимдер 90% экспортталат, СНГ, Россия жана Европага чыгат. Фабрика мүмкүн болушунча өндүрүштү кеңейте берүүнү максат кылып жатат. Продукция сапаттуу чыгарылса, сатып ала турган кардарлар ар дайым табылат. Алыгул Асанбаев, Азамат Жапаков, Алатоо 24. Аз кыймылда жүргөн кишинин өпкөсүнүн жарымы уктаган абалда жүрөт. Ушул себептүү өпкөдөгү кычкыл тектин толук айлануусун шарттаган көнүгүүлөрдү үй шартында дагы такай жасап жүрүү зарыл. Мындай кеңештерин биздин каналга кинезиолог дарыгери Бакытбек Пратов бөлүштү. Орусиянын абройлуу клиникаларында башкы дарыгерлике чейин жеткен адис тажрыйбасын алган билимин эми өз мекендештерине жумшоо үчүн туулган жерине кайтып, өз каражатына реабилитациялык борбор түктөгөнгө жетишкен. Бир жыл мурун иште баштаган жай учурда жугуштуу тумоодон кийинки өпкөнү калыбына келтирүүдө республиканын бардык аймактарынан келген бейтаптарды кабыл алууда. Сейрек кездешүүчү адистиктеги дарыгер менен кабарчыбыз Миргүл Бокошова маек курган.
Кинезиология түшүнүгү грек тилинен алынган, бизче адам кыймылы жөнүндөгү илим дегенди тоюндурат. Дары-дармексиз физикалык даярдыкта жана спорттук жаракаттарды алдын алууга багытталган медицинанын бир тармагы катары белгилүү. Бул адистиктеги дарыгерлер көбүнчө ар кандай физикалык шарттарды, сыныктар, штамдар жана жайылып кетүү сыяктуу курч ооруларды дарылашат. Эң эле көп кездешүүчү омуртка патологиясы, грыжа протрузия сыяктуу ооруларды эч кандай дары-дармексиз гана адамдын өзүн резервдик кыймыл аракеттин жардамы менен гана дарылап жатабыз. Бактыбек Пратов бул адистик боюнча аймактагы тажрыйбалуу жалгыз дарыгер. Иш тажрыйбасын Россия, Түркия мамлекеттеринде топтогон. Чоң суммадагы маянага сунушталган жогорку кызматка карабай өз мекенине кайтып келген. Өз каражатына түштүк аймакта гана эмес, республикадагы алгачкы реабилитациялык борборду ачкан. Клиниканын ачылышында бир аз кыйынчылыктар турду. Финансылык жактан бир аз кыйынчылыктар турду. Бирок ошого карабастан өз аракетибиз жардамы менен өзүңүздөр билгендей кредит сыяктуу жана башка бир финансылык жардамдар негизинде азырынча ушул болушунча өз күчүбүз менен гана ушул түптөп алдык десем болот да. Бирок кыска убакыт ичинде биз өтө чоң бир результаттарга жетиштик да. Себеп дегенде ушул убакытка чейин иштегенибиз кыска убакта 6 ай 7 айдын негизинде 6-7 бейтапты бутка тургузду. Бул дегени буга чейин алар коляскада отуруп колу буту иштебей турган бейтаптарды мына бутка тургузуп азырынча кээ биркилери уже өз жумушуна кайткан учурлар болду. Кинезиологдун иши пандемия башталган тартып көбөйгөн, тумоодон дене булчуңдары менен дем алуу органдарынан жабыркагандардын саны өскөн. Өпкөнүн бакубат иштеш үчүн жасалчу көнүгүүнү Бакытбек Пратов Орусиядагы кесиптештеринен үйрөнгөн. Айтымында аз кыймыл адамдын өпкөсүнүн айрым катмарын уктоо режими шарттайт. Дем алуу органда кычкылтектин толук айлануусу үчүн кадимки эле жөнөкөй көнүгүүлөрдү үй шартында такай жасап туруу көп орунун алдын алат. COVID-19 жуктуруп андан кийин айыгып чыккан бейтаптарды үй шартында же болбосо матайын борборлорду калыбына келтирүү дайыма калыбына келтирүү зарыл. Бүт дене ооруп келген учурлар көп катталып жатат да, бул токсический действие жанакы булчуңдарга таасир тийгизгени. Ошол булчуңдарды таасирини токсиндерди чыгаруу үчүн атайын кыймылдарды жана физилечинияларды алып туруу зарыл. Дарыгер кинезиология бөлүмүн айрыкча райондук ооруканаларга киргизүүнү сунуштайт. Анткени бейтаптарга жашаган жеринде ыкчам жардам көрсөтүү натыйжалуу жыйынтыгын берет. Бизде негизинен кинезитерапия, кинезиология илими негизинен жок эсе. Ошол эле мына өнүккөн мамлекеттерде бул кинезиология, кинезитерапия илими бул өтө чоң, азыркы учурда өтө чоң бир өнүгүп келаткан илимдерден. Анан ар бир поликлиникаларда буга чейин жанакы бир гана жана ооруларды эмес, профилактика түрүндө эле дарыласа болот. Дары-дармексиз эле көптөгөн ооруларды айыктырганга мүмкүндүгүн айткан адистер жарандарды жаш өзгөчөлүгүнө карабай ар убак кыймылда болууга чакырат. Анткени оорунун көбү дал ушул аз кыймылдан, туура эмес тамактануудан келип чыгары медицинада эбак эле аныкталган. Миргүл Бокошова, Жылай Башев, Ош шаары. Күнүмдүк тиричилигибизде чебер уздардын кызматы зарыл болуп калат. Кийим тигүүдөн тартып эс кускуну оңдоп түзөө, төшөк жууркан каптоо сыяктуу иштердин дагы орду маанилүү. Кара бууранын Кызыл Адыр айылындагы борбордук базарда атайын бөлмө ачып, элге тикмечилик боюнча кызмат көрсөтүп, анан калса кыз келиндерге иш орун түзүп берген айымдардын ишканасын аймактагы кабарчыларыбыз көрүп келишкен. Уз айымдар жаш күндөрүндө айылдык, райондук турмуш тиричилик мекемелеринде тикмечилик өнөрдү өздөштүргөндүктөн иштеринде кынтык жок. Кабарчыбыз Салика Сариева теманы улантсын. Бул жумушка оңойдон эле келген жокмун, аябай мээнет менен келдим. Жаңы ачканда жана андай кол машина менен ачкам. Азыр Кудайга шүгүр, 4 машинам бар, кыздарым бар колунда, на домсиларым бар. Азыр мына күнсүк агарта кыздар үйдөн кабышат. Бир жерден пахта салып беребиз, алар үйүнөн кабап келет. Тыйынын берем, айлыктан алып турушат. Заманга жараша бардык төшөктөр өзгөрүлүп атпайбы? Илгери курак төшөктөр болчу эле, азыр моюнтуп тамбурный машина менен сайып кол менен вышивка деп төшөктөрдү чыгарып атабыз. Азыркы үйлөр бүт эвира болгондон кийин баары эвирага жараша тирлик кылат экен. Мондай төшөктү көбүнчө сунуштайт. Анан биз бири бирине пап келип светтери окшош болуш үчүн аябай кат аракет кылабыз. Ошондой эле
окшоштурабыз. Азыр көбүнчө мурун милкесинин ичине эчтеке салып эле милке тийип койчу эле жок. Азыр биз илгеркилерге келтирип кайта милкесинин ичинин оңдоп милке салып ичине анан милкесине өстөрүнө жарашыктуу кылып атабыз. Элдин көңүлүн ортпаш үчүн, элдин ушунчалык бизге келип клиенттери көп болсо экен деп минет кылып атабыз. Клиенттин ишин ортпаска аракет кылып атабыз. Биз материалдарды Бишкектен алып келебиз көбүнчө. Бул жака келгенде комиссия кошулуп кетет. Анан биз кымбатыраак сатсак клиенттер нече көрөйт. Анан Магинага барып Магинадан алабыз төшөктөрдү. Анан азыркы королевский үйлөр деп коет, ушул заманга королевский үйлөр алабыз. Мадоналарды алып келебиз. Мадонна деп болсун, алар Мадоннаны ишти төшөктөр ишти жайылып туруп, булар Мадонна. Бу да азыркы немеге ылайыктуу. Анан илгери кара туруусу деле кир көтөрүмдөй берчү эле. Жок, азыр болсо баары ак светке көбүнчө басым туруп кылып келатыр да. Молочный свет, ак свет дейт. Ошондой светтер көбүнчө ошондойго басымдуулук кылат. Анан биз буларды жаздык кылабыз. Жер төшөгү бар, моюн жастыгы бар, олтук деп коет. Бул кесипте иштегениме өзүмө 35 жылдан ашты. Башында ошо эмеде быткомбинатта закройщик болуп иштечүмүн. Анан семьяны, бала бакыраны чоңойтуш үчүн ушундай кичи ишкана ачтык. Кийим оңдотчу жай деп уюштурганбыз. Анан бирде 3 киши иштейбиз. Бирөө на домице болуп иштейт, үйдөн төшөктөрдү кабышат да. Анан эки мастер жүрүп иштейбиз. Ремонт жасайбыз, бардык. Шубадан баштап көйнөккө шымга чейин бүт баарын. Анан жайкысын көйнөктөрдү тигебиз. Кышкысын пальто. Азыр көбүнчө басымды мына кыргызстандын кийимдерине жасап атат. Элечек, белдемчи деп, кемсел деп, ошолорду сайма-сай, ошолорду тигебиз. Шуба тигебиз. Дублёнка чермилери тигебиз. Анан эми жаман эмес, Кудай шүгүр, ушу Кара Бура районуна чоң эле кызматтарды услуганы жасап атабыз. Анан муну турган зданиябыз өзүбүздүк эмес, ал арендага алабыз. Ошол сал кымбатыраак болгон үчүн бир аз кыйынчылык пандемия убагында банкротко турадык. Жумуш жок болуп калды. Анан жай кысым болсо элдин баары каникулга кетет, курортторго кетет, ошондо азыраак болуп калат. Анан күз башталганда кичине иш көбөйөт. Анан азыр Кудайга шүгүр жакшы эле. Анан ошо бул өтүп кеткен банкроттубузга деле келген жокпуз. Баягы күнүмдүк кыймыл аракетибизди жүрүп аткандан кийин ойлонбойт деле экенсиң. Ушу менен оокат кылып аткандан кийин. Анан эми ден соолук болсо жакшы. Анан бул жылда эми элими жакшылыкты каалайм. Ушу уй жылында уйдай мемиреген сүтүндөй ак каймагындай таттуу жылдардан болсун. Келерки жылы бизге бейпилдик эле жыл болуп ден соолук берсин. Ал эми Жалал Абад облусунун Ала Бука районунун тургуну Гүлмайрам Карабаева короосуна чакан күнөскана куруп, ага 100 ашуун гүл түрүн өстүрөт. Таалыкпаган аракеттин арты менен киреше табууну жолго коюп, айына 30-40 миң сом тапкан Гүлмайрам айымдын күнөсканасында сейрек кездешкен гүлдөр бар. Гүл дүйнөсүнө жан дил менен берилип, кызыгуу менен өстүргөн каарманыбыз тууралуу Осмон Улам Садыр уулу кененирээк айтып берсин. Өзүм кызыгып анан аяк бактан сатып алып, үйгө батпастан анан көбүм теписага кылып бергенден кийин ашыкчаларын сатканга мүмкүнчүлүк түзүлүп калды. Үйгө да киреше кирет экен, анан жаңы чыккан сортторду кайра дагы сатып алганга мүмкүнчүлүк болуп, кызыгуум ошондон башталган. Азыр гүлдүн түрлөрү 100 ашат. Өзгөчө жаңы сорттор. Бардык эле мен үчүн жакшы, анан кийин акыркы жаңы чыккан сорттор. Булар жаңы эле келген, магнолия. Бизге Кыргызстанга деле эми бир калкыбыздын 5-6% 50% гана бар. Анан өзгөчөлүк бул жерде дагы буларды айта аламын. Прививка дейт, уланган, кыйыштырылган. Асты бирөө, үстүндө 9 сорт. Бир азыр буга бир 3-4 ай гана болду уланганына. Бир жылдан өтүп калганда 9 сорттун баары гүлдөгөнгө өзүнө күч топтой алат. Азыр
Эми гана жаңы ачылып баштады. Нерен бул? Гибискус. Кайсы бул? Булар негизинен Кытайдан бул жаңы ошол жактан чыккан. Анан булар бугенвилия деген гүлдөр. Булар кыш болбогон мамлекеттерде баягы эште роза катары өстүрүлөт. А бизде кыш болгонго байланыштуу комната, бөлмө гүлдөрү катары өстүрүлөт. Сейрек кездешкен гүлдөр азыр менде. Анан булар диплодения дегендин 6 өңү бар менде азыр. Ушунун жаңы чыккан сорту бар, кабат-кабат. Азыр гүлү жок, бирок ошолор менде сейрек кездешкен. Анан бир 10 чакты, 15 чакты бар. Герандын мисалы, но геран деген менен эле, бул герандын Прис Густав деген, принцесса Грейс деген булар да эң баалуу. Мисалы, ушун эле кичинекей көчөт эле 2000 сом тегерегинде болот. А бул деле 2,5 миң тегереги болот. Ушулар да сейрек кездешүүчү гүл, булар герандын эң акыркы чыккан сорттору, гүлдөрү дагы өзгөчө булардыкы. Гүл өстүрүүдө кандай десем, ар бир гүлдүн ошо өзүнүн кара укмасын билсе, гүлдү жакшы көрсө, мен үчүн оңой эле. Анан гүлгө кызыкпаган айым алып барып эле, гүлдөп турганды алып барып эле өзүнүн кара шартын келиштирбесе оңой деп айта албайм. Кичине кезимен да кызыгып эле ушулар боюнча аяктан бияктан таап изилдеп, азыр интернет бар, китептер бар. Ошолордон окуп эле анан өздөштүргөм. Кантип багуу, кантип өстүрүү жолдорун. Гүл багынын сырлары биринчиден мисалы топурагын гана тандаганды билиш керек. Топурагы минералдыктарга бай болсо, күчтүү топурак болсо, биз күткөн натыйжаны берип өсөт. Анан бир жылда сөзсүз бир жолу топурагын алмаштырып туруу зарыл, анан кийин кошумча азыктарды сөзсүз бериш керек. Ошол гана анан кийин местасын туура тандаш керек. Сатканда мен үстүнө алып эле үстүнө кошуп сатпаймын. Мисалы бирөөнү алсам, биринчиге кызыгыш керек, жөн эле иш жок, акча жок деген мындай эле бир шылтоо эле болсо керек деп ойлойм. Азыр айылда деле мурда гүл сатып алчу эмес, мындан бир 5-6 жыл мурда. Эми гана элдер үйрөнүшүп, булар деле бир мода сыяктуу болуп эле, улам эле жаңысы чыгып аткан. Айласын тапса болот баардык нерсени. Акча жок же иш жок деген бул жөн эле шылтоо эле болсо керек. Гүл бизнесин жакшы жери мисалы киргенде нерптерим жазылып, маанайым көтөрүлүп, бирөөнү сатсам ордуна дагы бир жаңы сортун алып, өзүм үчүн дагы жакшы, үй бүлөм үчүн дагы жакшы.
Акколдун жаштары өнүгүү, китеп окуу аркылуу алдаганча жакшы болоорун далилдеп жатышат. Чет мамлекеттерде окуп, ал жактан жакшы жагын гана алып келген жаштар өз өлкөсүнүн өнүгүп өсүүсүн каалап, жакшы иш башташты. Алар Каракол, Китеп жана Кофе деген демилге алдында 2000'ден ашык нускадагы ар кыл китептерди чогултуп, китепкана ачышты. Албетте, азыр заман өзгөрүп, баары интернет, соц тармактар күчөп турган маалда китепке кичине балан эмес, чоңдорду кызыктыруу мүмкүн болбой калгандай көрүнөт. Бирок жаштардын дал ушул китеп окууга үндөгөн аракети көпчүлүктүн бүйрүн кызытты. Себеби жаштар дал ушул соц тармактар аркылуу чогулган китептери абдан кызыктуу жанрларды камтып, популярдуу боло баштады. Бүгүнкү окурман эртеңки лидер деп иш баштаган жаштардын аракетине кабарчыбыз Эдил Мелисбек токтолот. Ахмет Каракол шаарындагы мектептен билим алып, кийин жогорку окуу жайды Турцияда улантканд. Ал жактан инженер кесибине ээ болуп, чет жерде иштеп калууга көп эле мүмкүнчүлүк болгонун айтат. Бирок өз айткандай, туулуп өскөн жеринен өнүгүп өсүү үчүн ар бир инсан аракет кылышы керек дейт. Мындан улам өзү сыяктуу демилгечилер менен биригип чакан китепкананы түптөштү. Идеяны мындай профессионалдуу түрдө ишке ашырганга ниет кылганбыз. Ошон үчүн дизайнер чалдап ушул жерди бүт дизайн бою менен аткарганбыз да. Негизи башта сиз айткандай, азыр соц сеттер аябай популярдуу, жаштар китеп окубайт деген ойлор бар болчу бизге айтылган, бирок биз аларга ишенбестен, эгер жакшы бир атмосфера, мындай атмосфера кылынса, жаштарга сунулса, алар китеп окуйт деген ишенич менен бул жолго чыкканбыз. Чакан китепкана ачылганына бир айга жете элек болсо дагы, келген жаштар, китеп сүйүүчүлөр абдан көп. Демилгечилер ошол эле соц тармактар аркылуу китеп фондундагы 4000 нускага көбөйтүүнү пландап жатышат. Дагы бир айта кетүүчү жагдай, китепкана акча табуу максатын көздөбөйт. Максаты өсүп келе жаткан кичи муун өкүлдөрүн китеп окууга тартуу, кызыктыруу. Өзгөчөлүгү ушул, бизди бириктирген 3 нерсе бар деп башта эле айтып келетабыз. Бул Каракол, китеп, анан кофе. Башкача эмелер ушул. Өзгөчөлүктөрү китеп менен эле калбастан, негизи бул жакты бир жаштар борборуна айлантуу пландарыбыз бар. Бул долбоордо 2000'ден ашык китеп бар. Негизги максатыбыз 6000 китеп кылуу. Эгер 6000 китепти ашсак, буларды райт центрлерге, ал эмес айылдарга чейин бөлүшөлү деген максатыбыз бар. Мен бул жерде биз башта ниетибиз бир пайда табалы, акча көрөлү деген деле ниет менен кирген жокпуз. Чындыгында баардык ушул жака демилгелеп иштеген байкелер чын ниети менен бир гана жаштарыбыз окуса экен, жаштарыбыздын илим билим деңгээли жогоруласа экен деген ниетте эч бир материалдык кызыкчылык күтпөстөн киргенбиз. Эми азыр акырындан иштеп баштады, бир аз аркада минустарыбыз бар. Балким ошолорду жаккандан кийин Кудай буюрса өзүн өзү баягы бул жерде ошо иштеген эжелерибизге бир аз жол киресине айлык ар көрүклөр чыгып өзүн өзү айланып турса деген ниетибиз бар. Анан буюрса бир аз убакыттан кийин убакыт көргөзөт. Убакыттан кийин буюрса өзүн өзү айланта баштайт негизи. Ал жагында карап көргөнбүз. Башында баары татаал болот демекчи, 10 чакты болуп бириккен жаштар бара-бара көбөйдү. Демек алдыда дагы кеңейүү пландары түзүлүп жатат. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Ысык Көл облусу. Сиз жашаган аймакта уникалдуу кабар болсо, биз менен бөлүшүңүз. Эске салсам, кызыктуу кабарларды сиздерге жеткирүүдө аймактардагы кабарчыларыбыздын эмгеги зор. Биздин чыгармачылык топ өнүгүүгө бел байлап, жаңыча жол издеп жүргөндөргө түзүлгөн аянтча. Максаттарга жетүү ар бир адам үчүн маанилүү. Биргеликте гана аракеттенсек, ийгиликке жетишебиз. Өнүгүүнү өзүңдөн башта. Сиздер өнүгүүгө карай программасын көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.